саламатсыздарбы сиздер менен мектеп плюс каналы эгер сиз чет өлкөдө окугуңуз келип эмнеден баштаарды билбей жатсаңыз демек бул тасма сиз үчүн себеби бүгүн tol жөнүндө маалымат беребиз акчасы жок өз күчүң менен чет өлкөдө окууга болбойт деген сөздөргө ишенбеңиздер ар кайсы өлкөлөрдө жайгашкан жогорку окуу жайларына өз күчүңүз менен бакалавриат магистратура же болбосо докторантурага тапшырып стипендияга тапшырып акысыз окусаңыз болот албетте бул үчүн тынбай аракет кылып билим алуу керек чет өлкөдө англис тилинде окуу үчүн биринчи кадам англис тили боюнча экзамен тапшыруу ал экзамендердин бири tfl деп аталат эмне үчүн ibt себеби tfl англис тилинин экзамени интернет аркылуу тапшырасыз интернет аркылуу атайын тест алуучу жайларга барып тапшырасыз сиз а тапшырган соң сизге сертификат берилет ошол сертификаттын болушу бул көпчүлүк англис тилинде сабак өтүлчү жогорку окуу жайларынын талаптарынын бири болуп эсептелет дүйнө жүзүндө азыр жүз элүү өлкөдө жайгашкан он бир миңден ашык жогорку окуу жайлары дал ошол сертификатына ишенет тапшыруу үчүн биринчи англис тилин жакшылап окуп даярданышыңыз керек англис тилинде окуш үчүн англис тил деңгээлиңиз абдан жогору болушу керек тест төрт бөлүктөн турат рeaдин окуу listeing угуу speaking сүйлөө жана wритiнg жазуу тест болжолу үч саатка уланат бардыгын бир күндө тапшырып бүтөсүз бул таблицада тесттин болжолдуу форматы көрсөтүлгөн окуу бөлүгүнө элүү төрт минутадан жетимиш эки минутага чейин келет бүт баардыгы үч текст берилеби же төрт текст береби ошого жараша убактыңыз бөлүнөт мисалы окууда үч же төрт текст болушу мүмкүн ар бир текстке бир ондон суроо берилет угуу 3 же төрт лекция же болса 2-3 диалог 41 минутадан элүү жети минутага чейин созулат 4 төрт тапшырмадан турат он жети минутанын ичинде бүтүшүңүз керек жана жазу, эки түрдүү жазуын жазасыз 20 минута экинчисине отуз минута беріледі. ар бир эки тесттен кейін он минутқа беріледі тапшырган соң сиздин билимиңиз балл менен бааланат ар бир бөлүк отуз баллга барабар мисалы ноль баллдан отуз баллга чейин жана каг башка бөлүктөрү дагы ноль баллдан отуз баллга чейин бааланат жалпысынан экзамен жүз жыйырма балл эң жогорку балл болуп эсептелет айта кетчү нерсе ар бир жогорку окуу жайы өзүнүн кабыл алуу баллын өзү чечет көпчүлүк окуу жайлары токсон баллдан өйдө кабыл алат дагы негизи балл окуунун татаалдыгына жараша болот тестине даярдануу убакытты талап кылат ошондой эле тест өтүү үчүн үч төрт ай мурун алдын ала жазылып тесттин акчасын төлөө керек болот ошондой эле тойfl темасына кийинки тасмаларга дагы кайрылабыз суроолоруңуздар болсо комментарий катары жазсаңыздар болот каналыбызга жазыла элек болсоңуздар жазылууну унутпаңыз жакындарыңыздар менен бөлүшүүнү унутпаңыз мектеп плюс каналы саламатта калыңыздар